Оболдон бүткөн ырыстай, оболуп жанган жылдыздай, ордолуу элдин сыймыгы, обондун пири Ырысбай агабыздын сый урматын бүгүн сиздер, урматтуу күйөрмандары, мына биздин ардактуу аткаруучуларыбыздын аркасынан дагы бир жолу белгилеп өттүк. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, залкар обончу, композитор Рыспай Абдыкадыровдун 80 жылдыгына арналган бүгүнкү жыйынтык концертибиз Кыргыз Республикасынын Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги, ошондой эле Рыспай Абдыкадыров атындагы республикалык коомдук фонду тарабынан уюштурулду. Уюштуруу тобунун төрагасы, Рыспай Абдыкадыров атындагы республикалык коомдук фондунун аткаруучу директору Мокеев Уланбек Мамасалиевич. Продюсери, Улуттук маданий борбордун башкы директору Курмангалиев Жумакадыр Билалович.